Сабызды жесем, поясат, катын келем, бир жолу бетин көрсөт дейм. Эй, күкү, короче, катын, Инстаграмда челлендж башталыптыр. Мындай «Үйдө бол» деген. Мен сен үчүн үйдө болдум, сен мен үчүн үйдө бол депчи. А, давай, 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 берчи, берчи, берчи. Эмне дешим керек эми мен? Мен сен үчүн жумушта болдум. Сен мен үчүн үйдө болдум деп айт. Мен сен үчүн үйдөмүн. Жок, мен сен үчүн жумушта болдум, сен мен үчүн үйдө болдуң деп айт. Эле мен сен үчүн үйдөмүн. Эй, энең майнын катыны, кандай түшүнөмүн? Кекелесин, мен сен үчүн үйдө болдум. Сен мен үчүн үйдө бол дейм. Өлө нервке тийген. Мен сен үчүн үйдөмүн. Эне. Салам алейкум. Алейкум салам. Каяка, балдар? Өйдөгө, ылдыйгабы? Капталга да. Капталгабы? Эми карантинде үйдө эле отурбайсыңарбы дейм да, бот бар бешикте. Эмне деп атасың? Коронавирус эмес, мен туберкулезмун. Туберкулезмунбу? Мен коронавирус. Мамырдың айлы түні, кеудеме сіңді көк шөптің түтіні болу керек еді.